Атамбаев укук коргоо тармагы терең кризисте реформа жүрбөй атат. 8 министр алмашты 10 жылдан бери. Бары жасай албады деди. Азыр ишенген Улан Исраилов деген министр келип олтурат. Ал үчүн премьер-министр жооп берип атат. Татаал суроолорго. Мен жеңил суроолорду берейин. Улан Жумабекович, административдик ведомство деген бар Кыргызстанда түшүнүк. Бизде канча түрү бар ошонун? Административдик ведомствонун канча түрү бар Кыргызстанда? Министр болуп кетип атасыз, айтыңыз. Жооп жок, 4 түрү бар. Сиз өкмөткө мүчө болуп кетип атасыз. Канча өкмөт мүчөсү бар? Жооп жок, 22 мүчөсү бар. Сиз 22-чисисиз. Канча министерство бар? Айта аласызбы? Өкмөттө. Жок. Канча министерство бар? Канча? Жок. Колунан жете эле эшитесизби? Сооронбай Шарипович. Анан ары министр болуп келип калсаңыз, кризисте деди. Кризистин негиз күч себебин айтып бериңизчи. Атамбаев кризис болуп атат деп, күч себебин айтыңыз. Тапшырма берип жөнөтсө керек ошол үчөөнүн чечесин деп. Үчөөнү айтыңыз. Биринчиси Текебаевди камайсың деп жөнөтүп атат. Билбейсиң. Эмне реформа жүргүзөбүз деп атасыңар. Реформа жүргүзгөндө 4 приоритеттүү максатыңызды айтыңыз. Эмне жасайсыз? Жооп жок. 9-чы министр. Эме болду, сиз менен бүттү. Сооронбай Шарипович, Казакстандын маселе коюп атам, 20 жолу койдум дедиңиз. Көп койбош керек, маселени чечиш керек, мамилени оңдош керек. Эгерде биз эр аларык мамилелерди ойкы-кайкы сүйлөп көрүнгөнгө тийише берсек, вице-премьериңиздей болуп, эч маселе чечилбейт. Эми мен тышкы иштер министрине суроом. Биздин партнерлор бизге ишениш керек. Порошенконун аппараты биздин Украинадагы элчилик аркылуу чыгып, Атамбаевдин телефонун алып, силер менен макулдашып, Порошенко звонок кылып, Атамбаев менен сүйлөшүптүр. Силер Атамбаев менен сүйлөшкөн жоксуңар, шутник менен сүйлөштүңөр деп жооп берип атасыңар. Кандай эреже менен Порошенко бизге чыкты, ошону түшүндүрүп бериңиз. Урматтуу Омурбек Черкешевич, Порошенко менен Атамбаев ортосундагы эч кандай телефон сүйлөшүүлөр болгон жок. Бул бир. Кандай тартипте жасаган атайын ошо пранкердер аны уюштурган. Звонок Порошенко жасаган. Эгер Атамбаев жасаса, биз пранкер деп айтат эле, шутник деп. Посольстводон телефонун алышкан, ошол туурабы? Урматтуу Омурбек Черкешевич, мен дагы бир жолу айтып атам, телефон сүйлөшүү болгон жок. Бул бир. Экинчи, звонок бияктан кылган. Алар телефонду билген. Ушул телефонду алабыз деп. Азыр бул маселе изилдөө жүрүп атат. Атайын спецслужбалар жүрүп атат. Украинадан жасап атат, биз да жасап атабыз. Эч кандай сүйлөшүү болгон жок. Мен 2-чү күнү же 3-чү күнү мен кесептеш менен ушу жөндө сүйлөшкөнбүз. Маселе чечилди, маселе мы урегулировали этот вопрос. Рахмат. Казакстан менен маселени жана башка мамлекеттер менен биздин өнөктөш мамлекет менен биз өзүбүздүн саясатыбызды жүргүзүп атабыз. Эң биринчи, эң негизги биз өзүбүздүн кызыкчылыктарыбызды алдыга коюп атабыз. Алар бизге талап койгон толугу менен макул болбой атабыз. Өзүбүздүн маселе чечилиш керек. Önümüzdeki Kazakistan menen her memleketin özün kızışısı var. Her memleket özün korgoydu. Kıyım bol otağız. Yok biz özün kızışısı korgo otağız. Budan başka da meseleler var. Çok meseleler var. Bu aytkanга bolboyt, bana keyin aytam. Oşo meselelerge baylanışkan tarifti baylap atışat. Yok tarif kol koy jakындап kaldı buyursa. Bu bayakıl ES'tin kol koyulgan gelişimde
келишим негизинде эмки жылы кайсы айда бүтөт? Июлда бүтөбү? Бүтөт. Эгерде биз ала койгон талапка кол койсок, анда биздин экономикабыз, жумуш орундарыбыз ылдый түшөт, жумуш орундар кеткиндүү азаят. Ушундай бир эки маселе бар. Өрмөкчүкеш. Эки маселе бар. Анан биз казак туугандарга айтып атабыз. Өрмөкчүкеш, туугандар деп. Силер жөндөн эле тосуп атпайсыңарбы? Силер атайла бизге тоскоолдук кылып атпайсыңарбы? Фитосанитарияны мынакей бир жыл мурун кабыл алды. Мына 3 жолу койдук. Кече министр астында макул болушту Өрмөкчүкеш. Макул болуп ачышты. Бирок эекти жазгандан кийин бир жыл чечимин айткалган жок. Мамлекетке коюп атат. Biz aytып атабыз. Сооронбай Шарипович, эми ошол туура эмес тарифке кол коюп койгон киши жооп береби? Эми ал боюнча ал башка маселе. Иш козгош керек да. Аны карайбыз. Иш козгош керек. Аны иш козгогондун ордуна биз чоңойтуп министр кылдык. Эми ошого бирөө жооп бериш керек да. ГКН быякта карап отурат. Сүйлөгөн адамдарды тиги аңдайт. Ошентип кол коюп аткан биздин жетекчилерди аңдабайбы? Кыргызстандын кызыкчылыгын сиз айтып атат. Ал боюнча иштер болуп атат. Буюрса ал боюнча иштейбиз, маселени коебуз.